Salam dostlar, bugünkü video bizdin ата-энелерге же болсо ата-эне болууга даярдык көрүп жаткан, пландап жаткан жаштарга арналат десем болот. Анткени менин ата-энелер үчүн бала тарбиялоо боюнча курсуна келген 99% ата-эненин эң биринчи берген суроосу баланы кантип туура тарбиялоо керек? Же болсо мен баламды туура тарбиялап жатамбы деген маселе көпчүлүгүн түшүрдөт да. Негизи бала тарбиялоо бул зыяндуу деген да бир фраза уккам мен. Командуу педагогиканын негиздечүсү Шалва Аманашвили деген улуу устаттан. Бир чети ушул фразага мен абдан кошулам. Бала тарбиялоо бул зыяндуу деп. Эмне үчүн? Анткени ар бир ата-эне бала тарбиялап жатканда бул өзүнүн багы рамкасы менен же болбосо өзү алган тарбиянын негизинде тарбиялайт. Ошол өзүндөгү жамандагы, жакшыдагы нерселерди балага өткөрөт, баягы модель катары. Анан ошон үчүн эгерде ата-эненин өзүнүн кандайдыр бир таракандары болсо башында, ошол нерселердин бардыгы балага сөзсүз түрдө өтөт да. Анан бала тарбиялоо ошол Шалва Аманашвилинин айтуусу боюнча бул биринчи кезекте бала эмес өзүңдү тарбиялоодон башталыш керек да. Эмне үчүн? Анткени азыр мен айтып кеткендей, биз балага берген нерселерди гана бала кийин ушул чоң жашоодо кандай да трансляция кылат, же болсо ошону чоң жашоодо пайдаланат десек болот да. Эң биринчи бала тарбиялоодогу биринчи кадам бул өзүң үлгү бол деген кадам. Мисалы мен көп жолугам, ата-энелер бар, балдарынын көзүнчө сөгүнүп кое беришет да. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Бул демек сөгүнүү, бул норма деген балага сигнал берилди деген сөз да. Анан экинчи жагынан өспүрүм курактан баштап бала эмне кылат? Өзүн чоң сезип баштайт дагы анын речинде ушундай сөгүнүү сөздөрү пайда боло баштаганда ата-эне балага сөгүнбө деп айтканга укугу жок болуп калат. Себеби сиз өзүңүз сөгүнүп жатасыз, бул биринчиси. Экинчи, баланын көзүнчө ичимдик ичүү же болсо чылым чегүү так эле ушул сыяктуу. Эртеңки күнү балаңыз чылым чегип баштаса, ичимдик ичип баштаса, сиз ага ичимдик ичпе, чылым чекпе деп айтканга укугуңуз жок болуп калат. Биринчиси, экинчиси калп болуп калат бул. Анткени сиз өзүңүз ушул нерсени жасап атасыз, демек бул туура нерсе катары калалат. Үчүнчүсү, эгерде биз өзүбүз калп айтып, көп учурда баланын көзүнчө кандайдыр бир мындай зыяны жок эле бир жөнөкөй эле бир калптар болушу мүмкүн. Эртеңки күнү биз балага дагы сен калп айтпа деп айтканга укугубуз жок. Калп айтпа деген күндө да бала бул нерсени кабыл албайт. Эмне үчүн? Анткени анын башында калп айткан бул нормалдуу эле көрүнүш деген нейрондук байланыштар түзүлүп калган. Ошондуктан туура тарбия дегенде эң биринчи кадам бул ата-эненин өзүн тарбиялоосу. Экинчиси, туура тарбия берүү дагы эмнени түшүндүрөт? Көп учурда ата-энелер балага камкордук көрүү, баланы тарбиялоо дегенде баланын курсагын тойгузуу, баланы сонун кылып кийинтүү, баланы байки жакка алып чыгып көңүлүн ачуу, эс алдыруу ушул менен гана чектелебиз да. Бирок балага албетте бул нерселер дагы керек, бирок балага андан дагы жогорку муктаждыктарды канагаттандыруу абдан маанилүү. Бул эмне болгон муктаждыктар? Бул ошол тамак аштан, кийим кечеден, көңүл ачуудан тышкары эң биринчи кезекте баланы сүйүүгө кандыруу. Балага кандайдыр бир жакындык, эмоционалдык жылуулук берүү. Эгерде бала ушул жылуулук менен сүйүүгө канып чоңойсо, ал чоң жашоодо өзүн кандайдыр бир мындай нак бутуна турганга абдан оңой болот. Үчүнчүсү дагы бир бага көп ата-энелер кетирген катачылыктардын бири же болбосо жаңылыштыктардын бири бул балага болгон ишеним дин жоктугу да. Биз көп учурда бала кичинекей деп ойлойбуз дагы анан
ишенбейбиз ага. Бир жумушту ишти тапшырсак дагы сөз аркасынан ба контролдоп, көзөмөлдөп, ал бала өз билгенде жасап койсо да, жок, муну мындай эмес, мындай кылышым керек болчу деп сөзсүз түзөп, оңдотуу, түзөтүүлөрдү киргизип, баланын өзүнө болгон ишенимин акырындап-акырындап биз азайтып отурабыз. Кийинкиси, ар бир ата-эне өзүнө кандайдыр бир менин балам барынан мыкты, менин балам келечекте өз ордун табат, менин балам акылдуу, мен үчүн акылдуу деп ушундай бир терең сөздөрдө ишеним болуш керек да. Эгерде ата-эненин ичинде ушунчалык бир темирдей бекем ишеним болгондо, бала бул нерсени айтпаса дагы, мен сага ишенем деген сөз оозунан чыкпаса дагы, бала ошону кандайдыр бир энергетикалык дейбизби, эмоционалдык жактан, биздин вербалдык тилибиз аркылуу бала ошол нерсени өзүнө сиңирип жүрүп отурат дагы. Анан эгерде баланын өзүндө мен ошолго ушуну жасай алам деген ишеними жок болсо дагы, бир күнү ошол сиздин ишенимиңиз, ата-эненин ишеними акырындап балага өтүп, бала ошол нерсеге өзү да ишенип баштайт. Мен ушул нерсеге ушул нерсени жасай алат экен, ушул нерсе колуман келет экен деп. Жакында мен баламдын классташ балдары менен бир чогуу бир иш чарада болуп калдык. Анан мындай эки баланын сүйлөшүп жатканын уктум да. Бирөө айтып жатат: «Жок, мен андай кыла албайм. Ал деген математиканы аябай кыйын билет да. Жок, мен антип чыгара албайм». Анан дагы бир аздан кийин ошол эле баладан кайра угуп атам: «Ошол бала, көрдүңбү, пианинону аябай сонун чертет экен. Мен жок, мен черте албайм». Көрдүңүздөрбү, балада ошол азыртан эле кандайдыр бир ишенимсиздик калыптан баштаганын байкадым да. Бул биринчи кезекте ошол ата-эненин балага берген ишеними же болсо ишенимсиздиги. Ишенгенинен мен ата-энелер үчүн курста атайын тапшырма берем: балаңыздарга бир чоң жоопкерчиликтүү бир ишти тапшырыңыздар деп. Бир 60-70% ата-эне ошол ишти тапшырат дагы, бирок акырына чейин ишене албай, аягында чыдабай, өзүлөрү кош аралашып контролдоп кетишет да. Бул эмне? Бул түшүндүрөт. Бул ошол ата-эненин өзүнүн ичиндеги ошол балага болгон терең темирдей ишенимдин жоктугу. Эгерде сиздер балага бул нерсени айтпай туруп, сыртынан көзөмөлдөп атсаңыздар дагы, билгизбей туруп, бул ошол силердин ички сезимиңер сөзсүз түрдө балага берилет. Ошондуктан эгерде бала тарбиялоо боюнча кызыккан ата-энелер болсо, же болбосо балалуу болобуз деп пландап жаткан ата-энелерге эң биринчи кезекте мен ушул үч нерсени баса белгилеп кетет элем. Биринчиси, бул баланын муктаждыктарын канагаттандыруу, бул жөн гана жанагы курсагын тойгузуу эмес, бул андан дагы жогорку сүйүүгө болгон муктаждыгы, өзүнө болгон ишенимин калыптандыруу, өзүнө болгон сый урматын калыптандыруу деген сыяктуу жогорку муктаждыктары биринчи кезекте эске алуу керек. Кийинкиси, балага сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн ичиңиздерде темирдей бекем ишенишиңиздер керек. Бала ушул нерсеге татыктуу, менин балам ушул нерсени жасай алат, менин балам ушул нерселерге жете алат деген сыяктуу темирдей бекем ишеним. Анан эң негизгиси, мен башында айткандай, өзүңүздө биринчи кезекте үлгү болушуңуздар керек.